Урматтуу түрк боордоштор, кадырлуу кардештер, Кыргыз Республикасынын элинин жана жеке өзүмдүн атымдан бир тууган түрк элин Түркия Республикасынын түзүлгөндүгүнүн 100 жылдык майрамы Түркия Республикасынын күнү менен чын жүрөктөн куттуктаймын. 1923 жылдын 29 октябры Түркиянын тарыхындагы өзгөчө күн. Мындан туура бир кылым мурда боордош түрк эли Мустафа Кемал Ататүрктүн жетекчилиги астында биримдиктин жана ынтымактын урматы үчүн улуттук улуу күрөшкө я истиклал, я өлүм, же эгемендик, же өлүм деген ураан астында аттанып чыгып, жеңишке жеткен улуу күн. Мына ошондон тарта Түркиянын жана дүйнөлүк тарыхтын айдыңында жаңы барак ачылган. Бир кылымдык тарыхында даңазалуу ийгиликтерди жарата алган Түркия бүгүнкү күндө дүйнөдөгү алдыңкы өлкөлөрдүн катарынан орун ээледи. 100 жыл ичинде кандай гана кыйынчылыктар болбосун, аларды татыктуу жеңип, бир гана түрк элине эмес, бүтүндөй түрк дүйнөсүнө чоң күч кубат берди. Түркиянын 100 жылдыгы жамы түрк элдеринин жүзүнө кубаныч тартуулоодо. Соңку 20 жыл ичинде келечекти көрө билген көсөм лидер урматтуу Режеп Тайып Эрдогандын жетекчилиги менен жүргүзүлгөн саясаттын, жигердүү дипломатиянын жана натыйжалуу экономикалык реформалардын аркасында Түркия мамлекети эл аралык майдандагы беделин жана түрк элинин бакубаттуулугун ишенимдүү түрдө бекемдей алды. Акыркы жылдарда Түркия Евразия мейкиндигинде жана башка чөлкөмдөрдө тынычтыкты камсыз кылууда саясий дипломатиянын бийик өрнөгүн көрсөтүүдө. Түркия түрк дүйнөсүнүн ынтымагын чыңдоодо Түркия республикалардын өз ара интеграциясына баа жеткис салымын кошуп келет. Кыргызстандын эгемендигин эң алгачкылардан тааныган боордош Түркия мамлекетинин ар бир жетишкендигин, айрыкча экономикалык, аскердик жана башка жетишкендиктерин биз өзүбүздүн ийгилик катары кабылдап, ал ийгиликтер менен ар дайым маңдай жарыла кубанабыз, терибизге батпай сыймыктанабыз. Түркия менен болгон бир туугандыгыбыз, ынак мамилелерибиз жана стратегиялык кызматташтыгыбыз жогорку деңгээлде экенин баса белгилеймин. Эки элдин алака катышы мындан ары да боордоштук сезим менен жигердүү өнүгө берет деп бекем ишенем. Урматтуу Режеп Тайып Эрдоган мырза, кымбаттуу боордош түрк эли, Түркиянын 100 жылдык мааракеси менен дагы бир жолу чын дилимден куттуктаймын. Өткөн 100 жылдык тарыхка кубануу, сыймыктануу менен улуттук баалуулуктардан күч кубат алып, эркиндиктин, эгемендиктин жолунда өркүндөп өсө бериңиздер. Баатыр жүрөк түрк бир туугандарыбыз, ата-бабаларыбыздан мурас калган, боюна ай менен жылдызды алып жүргөн кызыл байрагын кан жаны менен коргоп, дагы далай кылымдарды карыта берсин. 100 эмес, жүздөгөн, миңдеген жылдар өтсө дагы бир боор Түркия бар болсун.